амансыздарбы урматтуу көрүүчүлөр бүгүн онунчу декабрь онунчу декабрь бұл адам укуктарын жана эркиндиктерин коргоо күні болуп эсептелет Бұл боюнча президентибиз садыр жапаров да элге кайрылуусун жасады ал кайрылууда адилеттүү коомдун негизи бұл адам укугун коргоо адам укугу бұл адилеттүү коомдун тиреги катары экендигин айтып өттү биз бул жаатта адвокат улан сейитбековду чакырганбыз адам укуктары ошол эле өзіңіз өзүңүз жүрген адамдар тууралуу сиз менен кененирээк маек куралы деген ойдо чакырганбыз келип убактыңызды бөлүп ушул жака келип бергениңиз үчүн терең ыраазычылык айтабыз саламатсызбы саламатсызбы Студияға чакырганыңыздар үчүн чоң рахмат айтабыз кыргыз республикасы биз эгемендүүлүк алгандан тартып 90 жылдардан бастап, біз бир деген эл аралық ұйымдарға мүчө болуп кирип алардын арасында ә, жөн эле мүчө болбостон біз адам укуктарын ә, сақтап, коргойбуз деп ә, ал жерде ә, милдеттенмелерге ә, милдеттемелерди алганбыз биздин мамлекет онунчу ә, декабрь ә, бүгін ошол адам укуктарын коргоо күнү экен ә, ал милдеттемелерге ылайык ә, катышуучу мамлекеттер бир нече деген ал жерде адам укугу боюнча конвенция жана башка келишимдерде көрсөтүлгөн ошолордун негизинен дагы биздин мыйзамдар баардык жана конституциядагы нормалар дагы ошол эл аралык келишимдердин нормалары дагы ал каралган биздин укук ченемдик актыларда эми Менің ғорғағымдағы адамдарға өте тұрған болсақ, ә, біз жұл журналистердің іші бойынша барысқа белгілі болған 11 журналистің еші, бір ә, жыл болуыннып қалды, екемен ә, 24 жылдың 16 жанлағынан баштап, ә, қармалышты, аға чейін сотқа чаян көндіріш болды, ә, сот, бірінші стансада соты болу өтті. Ә, бұл жерде адам ұқтардың, Атқарылыш бойынша айта тұрған болсақ, енді бірнеше деген енді біз баяғы тәжірибеде көріп жатабыз адам укуктары бір баардык учурларда эле аткарыла бербейт экен биз аларды сот органдарына тергөө органдарына ошол кеткен мүчүлүштөр боюнча дагы арыздар менен кайрылып аларды болтурбоо максатында жана аларды жоюу боюнча мамлекеттик органдарга прокуратура органдарына сотко чейинки өндүрүштө даг кайрылып жүрдүк мына баарыбызга белгилүү болгондой ленин райондук сотунун онунчу октябрь күндөгү өкүмү боюнча дагы биз азыркы учурда шаардык сотко кайрылганбыз шаардык сотто азыр соттук өндүрүш жүрүп жатат эми бул жердеги адам укуктарын бузуу боюнча айта турган болсок махабат тажыбек кызы жана азамат ишенбеков азыр камакта отурат дагы эле бир жыл болоюн деп калды алардын аракеттери боюнча эч кандай ошол аларга тагылып жаткан айып боюнча эч кандай алардын курамы жок кылмыштын курамы жок деп айтам да ошол эки жүз жетимиш сегизинчи берене жана массалык баса чакыруу жана бийлик өкүлдөрүнө жигердүү түрдө баш ийбестик дегенде. бул жерде сиз он бир журналист жөнүндө кеп кылып атасыз да биз ошол он бир журналистке жеткенден мурда деги эле биздин отуз жылдык тарыхыбызда дейбиз же болбосо эгемендик мезгилинде мындай баардык эле президенттердин баардык бийликтин тушунда бийлик тарап біз адам укуктарын сактап келе жатабыз дейт экен дагы ал эми баягы жабырландым же болбосо жерден ушундай күнөөлүү кылып чыгарып атат деген тарап укук корголбой атат деп келет экен да ошондо мен сизге берейин деген суроом баягы өзүңүз адвокат катары азыркы учурдагы адам укуктары боюнча биринчи айтып өтсөңүз деги эле сакталып атабы сакталган жокпу андан кийин биз сиздин жанагы өзүңүз коргогон он бир журналистке өтсөк азыркы учурда могу акыркы эки үч жылда биз эми баягы иш жүзүндө көрүп жатабыз мурдагы жанагы гуманизм принципби деген бар баягы жаза мурунку кылмыш жаза кодекстеринде жазаларды жеңилдетүү боюнча иш аракеттер болсо азыркы учурда ошол эле кодекс укук ченемдик актыларга жанагы криминализация деп коет кайра алардын баягы жоопкерчилигин күчөтүү аракеттер болгондугу үчүн тилекке каршы ошол мурдагы жанагы конституцияда көрсөтүлгөн сөз еркіндігі мысалы үшін, мен өзүмүн эле жактоомдо мисалы үшін, адамдар бар ошол ә, фейсбукта же ә, башка массалык ә, маалымат каражаттарында ә, соц тармактарда ә, өзүнүн мындай оюн билдирген боюнча кылмыш иши козголуп ә, алардын кылмыш иши азыркы кээ бири сотко чейинки көндүрүштө кээ бири ә, мындай реалдуу ә, срокторду алган учурлар бар да ошол ошолорго мен таянып айта кетет элем тажрыйбада тилекке каршы азыр ошондой кылмыш иштер көп болуп атат бул деген ошол жанагы мыйзамдардын криминалдаштыруу жана аларга карата жоопкерчиликти оордотуу мындай ошонун натыйжасында келип чыгып атат деп ойлойм а сиз адвокаттык тармакта Қанша жылдан бери эмгектенип жатырсыз? жалпы емгек стажым бұл юрисприденция боюнча эки миң тогуздан бери иштейм и адвокаттық тәжірибем эки он жылдан бастап ошондо дээрлик бир он жылдан ашык он эки жылдан бери адвокатурада келе жаткан турбайсызбы ушул өзүңүздүн ошол адвокаттык ишмердүүлүгүңүздө кайсыл бийликтин тушунда көбүрөөк адам укугуна көңүл бөлүндүбул Құрда, ғазыр немет Бірақ бір емесі, Өдегінде, ал учурда мен айтат элем кайсыл азыр бийлик деп эмете албайм бирок бир эки миң ир жети сегиз жыл мурда мынчалыкка чейин барган эмес себеби дегенде ал баягы адам сөз сүйлөп же бир кандайдыр бир бирөөнүн намысына шек келтирген болсо ал жанагы жарандык тартипте каралчу да намысына шек келди деп ал биз баға тәжірибеде көріп да азыркы учурда ошол бүт айтылған эле сөздөр ошо кылмыш жаза кодекси қаралып, каралып баштап атат да себеби дегенде алардын ар бир ә... айтып жатабыз бул жерде булардын аракетинде бул коюлган айып боюнча кылмыштын курамы жок бул жарандык тартипте каралыш керек деп бирок бұл... ошол лі... эле неме айтылган ә... сөздөрү кылмыш жаза кодексинин негизинде кылмыш жаза соттук өндүрүшүндө каралып жатат да бул боюнча биз жанагы биз жактоого акыркы эки үч жылда деп атпаймынбы акыркы беш жылда бул өтө катуу күч алды биз ушу тажрыйбада көрүп атканда ошу акыркы эки үч жылда ушул өзүнүн конституциялык укугу деп биз эсептейбиз мен жана да айтып кеткен журналисттердин иши боюнча да менин жактоомдолар алардын да аракетинде эч кандай бул айт, табылган айыптын курамы жок себеби дегенде ал конституцияда так тана көрсөтүлгөн ар ким өзүнүн эркин ә, сөзүн мындай билдире алат депчи бул жерде баға тергөөчүлөрдүн ә, булардын он бир журналисттин ошол ә, массалык башаламандыкка чакырууга чакырган деген 278 жүз жетимиш сегизинчи беренени коюп беришти да ошол 20, 2024 миң жыйырма төртүнчү жылдын он алтынчы январынан баштап дээрлик бир он айга чейин созулду да анан ошондо бул журналисттердин ошол материалдарында башаламандық бар же жок экендигин аныктоо ушунчалык мындай кыйын болдубу ушунча создуктурулуп келе жаткандыгынын себеби эмнеде мен булардын себеби дегенде бул резонансты иш болгондук деп эсептеймин себеби дегенде биз бул кылмыш иште бир гана кыргызстан эмес дүйнөлүк коомчулукта дагы эл аралык уюмдар эл аралык баягы журналистика уюмдары жана башка мекемелер мындай өзүнүн кайрылууларын чакырышты да биз чакырып кетет элек сөз эркиндигие болгон мындай басым болуп жатат буларга карата кылмыш ишин токтотуңуздар биз чакырып кетебиз деген ошондой болгондуктан деп ойлоймун ә, себеби дегенде ә, биз бул иштин башынан аягына чейин жактоочулар катышып жүргөндө ә, билдик биринчи январь айына кармалганда эле бир эле жолу ә, мен жактоомдог адамдар бир эле жолу тергөө амалдарына сурак катары чакырышып андан кийин тергөө судьясына келип кайра тергөөнүн мөөнөтүн узартуу боюнча өтүнүч менен кайрылып тергөө судьясы ал өтүнүчтү дагы узатып берди да биз ошондо айтканбыз кылмыш жаза кодексінде. кодексинде эгерде ал жерде бир дағы тергөө иш амалдары аткарылбаса ал ә, мөөнөтү узартылбайт ә, деп бирок ә, тергөө органдары ошол эки ай мөөнөттө бир же эки жолу чакырып коюп ә, биз иш ә, аткарып дегендей таристе Ә, біз жетіспей атабыз деп бирок аяғында келгенде көрдік ешқандай деле мындай неме тур иш бир жыйырма томдон ашык жыйырма томдой болгон ал жерде бүт эле жанагы банктык эсептик счеттордун көчүрмөлөрү жанагы ютубтан чыккан ә, видеолордун көчүрмөлөрү ошентип отуруп эле аягында ошо бир эле статья коюлуп атат бир эле статья менен айыбы угузулуп ошон сотко өтүп жатат да ошондо он бир журналист деги эле ага чейинки кармалган кемпир абадчылар деген темада айтылып калды бул кемпир абадчыларга дагы коюлган айып ушул эле он бир журналистке коюлган айып баардыгына бирдей сыяктуу да кемпир абадчылардкы эми башка берене менендир бирок он бир журналистке коюлган айыпда баардыгына эки жүз жетимиш сегиз массалык башаламандыкка элди чакыруу аны кандай кылып чакыргандыгы анын натыйжасында келип эл башаламандык кылдыбы ушул нерселер негизи каралыш керекпи мыйзам боюнча ооба ооба Қылмыш жаза кодексінде жана қылмыш жаза процессуалдык кодексінде бұл кылмышты ә, жасағанда жанагы бұл ар бир айып айыпталуучуларга өзүнүн ролдорун аныкташ керек болчу да тергөө себебинде аларга көп уақыт берилип атат Узарты берип атат төрт ай тергөө жүрді. төрт ай тергөө жүргөндө ошо 11 бир ішінен ичинен кимиси ичине уюштуруучу болгон кимиси шыкакчы болгон кимиси аткаруучу жана кимиси көмөкчү ошолорду такта анан керек да көрсөтүп бериш керек болчу да ар бирине ар башкача ошондо статья берилиш керек беле ооба ал ошол статьянын эле негизинде кимдин баягы ролдорун жанагы көрсөтүп бериш керек көрсөтүп бериш керек тергөө так кылып себеби дегенде бул жерде айыптоо актысына баардыгыбыз эле баягы ачык соттук отурумда баардыгыбыз көрдүк айыптоо актысында баардыгына бирдей эле айып көрүп атат бирок фамилияларын эле өзгөртүп бир эле статья ошол аракеттерди дагы бир мындай даже бирдей да бул мынчанчы жылы мынчанчы жылы момона мондай кылган могул аракеттер кылган булар кылмыш жаза кодексинин бул беренесине ылайык бул кылмышты аткарды де болуп эсептелет деп туруп ал жерде ошондой болгон себеби дегенде бул жерде конституцияда баш мыйзамыбызда так дана жазылып турат ар бир шек саноо күмөндөр бул айыпталуучунун пайдасын деп а биз жактоо жактоочу катары ал жерде шек деп эсептейбиз себеби дегенде алардын ичинен жетөөсү акталды так эле айтканда мындай бул жерде баардыгы акталыш керек деп эсептейм себеби дегенде азыркы учурда ошол махабат тажибек кызы менен азамат ишенбековдун абакта калгандынын себеби бул жерде экспертизалар мамлекеттик экспертиза жана лингвистикалык соттук экспертизанын корутундусун чыгарган эксперттер келип видеодо дал ушу маңдайымда турган айыпталуучу менен аял кишини мен көргөнмүн жана бул сакалчамалын көргөм деп туруп азамат ишенбековду көрсөткөн үчүн гана алар камакта калды деп мен эсептеймин да себеби дегенде ал жерде алардын алар көрсөтпөгөндө деле көрсөткөндө деле айыптоо актысында так көрсөтүлгөн эмес да алардын аракети кандай неметти депчи мен ушул жерден бир нерсеге таң қалып атам да мүмкін мен баягы юрист болбогондон кийин бұл жерден жаңылышып аткандырмын бирок буга чейинки практикаларда бір көрсөтүлгөн маселен Айда салянованы бир соттогон мезгилде ә, жашы жете элек баласы бар үчүн анын сотто же болбосо абакка киргизүү жылдырылды деген нерселерди кабыл алышкан болчу да ал эми бул жерде махабат тажыбек кызынын жашы жетелек баласы турат атасы бул өлкөдө эмес экен анан ошондо муну абакка киргизип коюу канчалык мыйзамга туура келет бул жерде ленин райондук сотунун бул өкүм чыгарган сотунун бул аракети боюнча соттор кеңешине мен арыз менен кайрылганмын бирок мыйзамда биз жанагы өкүмдү бишкек шаардык сотуна апелляциялык тартипте жазгандыгы үчүн ал жерде өзүнчө мыйзамда көрсөтүлгөн эгер ошол сотто актыны даттанган болсо күчүнө кире электе бул арыз токтотулуп турат деп ошондой кылып кайтарылып берилген да арызымчы мен эсептеймин сот бул жерде гуманизм принцибин карап жана бардык кылмыш жаза процессуалдык кодексинде да көрсөтүлгөн сот бул жерде пробациялык докладды дайындабай туруп эгер ә, аял киши болсо жашы жете элек балдар болсо бул пробациялык көзөмөл дайындаса да болмок андан сырткары биз соттук отурумдарда да жашы жете баласы азыр ата энесинин мээримин көрбөй куса ә, отурат деп бир нече жолу белгилеп айтканбыз да ошонун негизинде дагы ә, бул мыйзамда көрсөтүлгөн он төрт шыққанға чыкканга чейин жетілік баласы бул немени мыйзамды жоопкерчиликке мындай кылмыш жоопкерчлигкке тартпай турса болот депчи отсрочка деп коет токтотуптур токтотуп турса болот депчи бирок биз эми баягы менин жактоомдо адамдардын ал өздөрүнүн мени күнөөм жок биз эми баягы аны күнөөбүз жок деп аны сураган жокпуз соттончу биз актап берсин деп эле сурап атаз башынан баштап себеби дегенде тергөө иш амалдарында да көрдүк да алардын эч кандай күнөөсү далилденген жок иш материалдар далилденген жок бул булардын чыккан видеолорун баардык эркин мындай немеде турат сайт азыр деле ютубтарда турат да ал ачып нэметсе болот да эч кандай м болгон эмес бир гана ошол жанагы соттук лингвистикалык экспертизанын корутундусун алардын жанагы массалык башаламандыкка чакырык болгон деген қорытындысы бирок аларға дэле андан кийин эле біз деле биз жанагы процессуалдык укуктар менен колдонуп туруп көз карандысыз соттук экспертизанын қорытындысы бар жана ошол эле соттук экспертизалардын биринчи мамлекеттик чыгарган ошолорго рецензия да жасатканбыз ал жерде да бир нече мыйзам бузуулар менен чыкты деген корутундулар чыккан да ошондуктан мен жана сиздин сурооңузга айтып кетет элем махабат тажик кызына карата ушул алты жылға кесілсін деген мындай соттың өкүмү мен мыйзамсыз деп эсептейм да ошондуктан биз ә, апелляциялык тартипте ә, бишкек шаардык сотуна кайрылдык ал эми азамат ишенбеков бул акын оозунан ыры төгүлүп турган акын бул ата бабалардын салтында да ата бабабыздан бери келе жаткан наркта ә, дагы акындын тилин кесүү акындын сөзүн кесүү деген болчу эмес да бирок тилекке қарсы азыркы учурда ақын азамат ишенбековго карата жасалып аткан ошого карата чыгарылып аткан соттук чечимдерге кандай баа берет элеңиз азамат ишенбековго да карата соттук чечим дагы алдагы дагы мыйзамсыз себеби дегенде ә, могул кылмыш жаза кодексинде ошол эле эки жүз жетимиш сегизинчи беренесинде жазылып турат да массалык чакыруу деген бул эмне бул элди үгүттөп бирөөнүн мүлкүн талкалоого өрттөөгө жок кылууга чакыруу да мисалы үчүн эл журт келгиле саат мынчада баланча жерде биз жолугабыз биз ушул e, жерде мындай митингге чыгабыз же бир мындай ызы чуу кылабыз дей турган бир чакырыктар болсо анда биз жактоочулар унчуга албайт болчубук жок анда булу аракетинде мен бар экен депчи кылмыштын курамы бар экен да бул азамат ишенбеков бул акын өзү патриот жигит бул өзүнүн ичиндеги жана айтып кеткендей конституцияда каралган сөз эркиндиги ошону гана айткан да жанагы экспертиза соттук өндүрүштө дагы экспертизанын корутунду чыгарган эксперттер келип айтып атышпадыбы ту түштү кыргыз ойгон деген видеолордо да чакырык бар деп ошолорду дагы биз сураадык да анан акыры чакырык жок деп жооп бериште жок деп бул өзүнүн ичиндеги жанагы кыргыздын келечегине болгон бул тууга болгон мамилеси мамлекетке болгон мамилесин бул эркин айтып акындар илгертен айтып келишкен да булар өзүнүн оюн айтып келген азаматтар болот да ошондуктан мен айтам анын дагы эч кандай аракетинде бул тагылган айып боюнча курам жок да а ушул эле азамат ишенбековдун баккан чоң энеси өзүнүн ата энеси жок экен баккан чоң энеси ошол азаматтын айынан ә, баягы көзүнөн айрылып азыркы учурда көрбөй калгандыгы тууралуу да айтылып атат да бул жерде ошол соттун чечимдери же болбосо соттун жасап аткан иш аракеттери анын энесине карата болгон укугун энесинин укугун тебелеп аткан жокпу ооба соттордун ар бир ата эне ар бир ата эне мисалы өзүнүн баласы үшін күйөт да мисалы біз басқа башка иштерде дагы адам баяғы жаңылбас адам болбойт дегендей башка иштерде айтады басқа кылмыш иштеринде біз жаңылышып кетипбиз мас болып калыптырбыз балдар менен барып мушташтык эле тигини алып коюптурмун уурдап коюптурун тигини чаап салыптырмын деп айтады да ошол учурда үш дагы ді анда учур боло турган болсо мен азамат ишенбековдун кылмыш иши боюнча мен мисал катары айтып атам да ошондой иштерде мен айтам да эми жаңылыптырсыңар мейли эми ә, бирок ата энеңди ойлоп койсоң болмок экен кечинде көчөгө жаман мындай ме терс көрүнүштөргө мыйзамды сакташ керек биз ар бир адам мамлекетке болгон салымыбыз бул мыйзамды сактап өзүнүн ишин так аткарып коомго болгон салымыбыз ошо деп айтып кетем да ә, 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 азыркы ә, әзі азаматтын иши боюнча бул жерде албетте азаматтын чоң энесине өтө оор болду себеби дегенде кичинекейинен бери бул ата энеси жок өсүп чоң энесинин колунда болгон да ал үчүн бул эмне үчүн балам бир кылмыш жасабаса же бирөөгө бир жамандык сүйлөбөсө бул өзүнүн оюн айтканы үчүн ушинтип камалып жатабы деп азыркы учурда ошондой өтө оор абалда жатат апасы албетте соттун мындай азаматка карата чыккан бул беш жылга кесилсин деген өкүмү дагы ошол азаматтын чоң энесине ден соолугуна өзүнүн бир таш залакасы терс залакасын тийгизди да ошол мезгилде укук тарабы кандай болду укук тарабы эми биз азыркы учурда бишкек шаардык сотунда каралып атат укук тарабын айтканда эми сот өзүнүн мен мындай ниетимдемин мыйзамдуу өкүм чыгарат депчи себеби дегенде бул сот мыйзамда көрсөтүлгөндөй үй бүлөлүк абалын жана бул өзүнүн баягындай өздүгүн личностун деп коет жашаган жерин ба өзүнүн бүт эмесин карайт да сот караш керек бул кандай мисалы үчүн криминалдык чөйрөдө жүргөн балабы же мындай жүргөн балабы депчи ошолордунда бүт эске алып туруп сот өзү ар тараптуу толук кандуу иликтеп чыгып туруп өзүнүн бир юридикалык баасын бериш керек да чоң энесинин дагы абалы мындай болуп атат депчи себебинде кылмыш жаза кодексинин сексен экинчи берене бар ал жерде дагы жанагы айыпталуучунун ошол жердеги үй шартын башка ә, немесі жоқ, ә, ата энеси жок чоң энеси жалгыз көзү көрбөй калды деген ә, ал ә, документтер беріліп. берилип біз дагы биз сотто айтабыз ошого карап туруп сот ә, бул чоң ә, да укугун азамат ишенбековдун дагы бир укугун бир карап мыйзамдуу чечим чыгарат деген ойдобуз Құшыл 11 журналистер демекте, Құшыл 11 журналистының айрымдары, 2 ай, 3 ай, айрымдары, 9 айға чейін жатты. Әлеме Азамат Ишемеков менен Мағават Таджуек қызы зырқы күнгі чейін. Ауақта керек болса, бересіне 6, бересіне 5 жылға чейін беріп қойды, Құшылды абақта. Құшыл 2 адамдың Құшыл Ауақта қармалышының емне зарылшылығы бар деген эч кандай зарылчылыгы жоқ болчу мен деле дагы айта кетет элем себеби дегенде бул эч кандай коомго бир же бир мамлекетибизге терс таасирин тийгизбей турган бир кооптуу бир же жана айтып кеткендей кылмыш чөйрө бир мурда бир жаман кылмышты жасап жүргөн бир адамдардан эмес буларды деле бул ә, пробациялык көзөмөл же мындай камакка байланышпаган ә, жазаны колдонуп туруп жеңил жазаны тергөө маалында деле ошентип тергөө жүргүзсө болмок да бирок тилекке каршы ушундай болуп калды башка тажрыйбада көрүп атабыз башка иштерде мисалы үчүн эле баягы кылмыш жасап жүргөн эмелер алар деле үй камагына чыгып мисалы үчүн бирок тергөө үй камагында эле жүрүп атат жанагындай мисалы үчүн башка бул ал жасалган кылмыштар да мисалы үчүн кокустук емес етігін жасалып кылмыш адамның өміріне залака кеткен ошондой қылмыстарды біз тәжірибеде көрүп атабыз алардын баш коргоо чарасы мисалы үчүн камакка байланышпаган түрүн тандаы алынат да көпчүлүк учурларда анан тергөө жүрөт андан кийин сот жүрөт ошентип а биздин учурда болсо эч кандай мындай зарылчылыкы жок болчу себеби аял киши айке бешекеев деле тогуз айдай отурбадыбы ал деле тогуз айдай отуруп анан кийин биринчи соттук инстанцияда жанагындай пробациялык көзөмөл мөнен чыкты эми азыр бишкек шаардык сотунда мен ойлойм ошол актоочу өкүм чыгат деп себеби дегенде материалдарында жана бүт аракеттеринде эч кандай алардын күнөөсүн далилденген бир далилдер жок анан президентибиз дайыма айтып келет соттук отурумдар ачык өтсүн эл көрсүн адилеттүү жүрсүн деген тапшырмаларын да берип публично да айтып жүргөндөрүнө өзүбүз да күбө болуп атабыз а бирок ошол соттук отурумдарда баягы видеого тарттырбай сүрөткө тарттырбай аткандыгы бул канчалык мыйзамга туура келет азыркы учурда бишкек шаардык сотунда биз өтүнүч менен соттук коллегия уруксат берди бирок сотту эмес мамлекеттик айыптоочуну эмес жана айыпталуучуларды жана жактоочулар жакты тартып ачык айкын болсун деп бирок ал эле учурда жанагы сот кеңешме бөлмөсүнө киргенде же сот баштала электе жанагы конвой деп коебуз айыпталуучулард алып келип алып кетип аткан аскер кызматкерлери ошолор дагы мындай тарттырбай сүйлөшпөгүлө деп алар өзүнүн укугунан бир жанагы укук милдеттерин аша чаап кетип атат деп эсептеймин себеби дегенде көпчүлүк учурларда резонанстык иштерде да көрүп атасыздар колдору менен тура калып тосушуп ә, сен кирбе сен тартпа телефонго тартпа деп кече соттук отурумда да ошентишип телефонго тартпагыла деп журналисттерге камера уруксат берген деп э ә, уруксат эмес бул жерде журналист келе турган болсо телефонго тартабы бул сот уруксат берди отурумда тарткыла деп сот башталганга чейин ал эркин ал жерде прокурорду эмес бул айыпталуучуа тартып суроо берип ә, сүйлөшсө боло берет себеби дегенде ә, алар отурган ә, тергөө абагында алар жабык ә, режимдик объект болгондуктан ал жака эч ким телефон же бир камера менен кире албайт да ә, ошол жерден бул дагы ә, өзүнүн укугун коргоо бир механизми болуп эсептелет да себеби ал ошол жерден суроолорго жооп бериши мүмкүн журналистердин тергөөдө тергөө абагындагы шарттар кандай ден соолугуңар жакшыбы деген сыяктуу суроолорго ошол учурдан пайдаланып өзүнүн укуктарын коргоо механизмдери менен пайдаланса болот да бирок тилекке каршы андай нерсе эми тилекке каршы андай нерсе азыр жок болуп атат себеби жанагы айтып кеткендей эле конвойлорду тарттырбайт сот башталганга чейин алар менен ызы чуу болуп айтышып тигил бул болгондо эле сот келип калат анан сотто жанагындай тынч болуп себебде биз сотто сот отурумда тартипти сакташыбыз керек ал жерде эч ким андан сырткары сүйлөй албайт себебиде ал жерде тараптар гана сүйлөйт өзүңүздөр билгендей айыпталуучу соттор суроо берсе жактоочулар жана айыпталуучулар менен ошолордун гана бир сүйлөгөн жанагы немеси соттук отуруму процесстин жүрүшүн гана тартылат да азыркы бишкек шаардык сотундагы коллегияда же болбосо ошол жерде төрагалык кылуучу мурда махабат тажыбек кызынын жубайы болот темировду да карап аны өлкөдөн чыгаруу чечимин кабыл алган экен да анан ошол эле сот кайра анын келинчегине төрага келинчегинин соттук териштирүүсүндө төрагалык кылуучу кылып атат бул канчалык мыйзамдуу муну биз мыйзамсыз деп эсептебейбиз себеби дегенде биринчи соттук отурумда эле биз айтып чыкканбыз себеби дегенде мен ойлогон эмесмин башка соттук коллегия келет окшойт депчи биз аларды көрүп туруп эле ошол мезгилден тартып эле мен баш болуп эле айтканбыз сотқа ишенбөөчүлүк жариялайбыз себеби дегенде азыркы он бир журналисттин ишин карап аткан бишкек шаардык сотунун ә, соттук коллегиясынын үч судьянын экөөсү мурда ошол ә, болот темировдун ишин карап ә, аны сыртка чыгаруу боюнча чыгарып ә, салсын деген чечим чыгарган адам бул түзмө ә, түз Қызықтар адам деп біз есептейміз себебі дегенде кылмыш жаза кодексінде, процессуалдық кодексте дагы ошол көрсөтүлгөн сот өзінің қызықтар тарабынмындай болбош керек кызыктар болбош керекде мен ойлогым, егер егер ә, алып отырым, өзі алып анда орусча айтқанда самоотвод кылып тұрып өзі басқа коллегиядан ә, басқа басқа коллегия бар да ошолор караш ә, керек деп биз өтүнүчтү келтирдик бирок соттук коллегия ал өтүнүчтү канааттандыруусуз калтырды себеби дегенде ал болот темировдун иши башка бул баңгизатка байланыштуу иш болчу бул азыр массалык басаламандыкка байланышкан бул башка иш депчи биз өтүнүчтө биз өзүбүздүн жүйөбүздү эмне менен ә, негиздедик ал жерде деген кылмыш иш материалдарында айыптоо актысында баары жазылып турат ал жерде болот темиров жана он бир журналист жана башкалар деп турат да а болот темировко карата иш материалдары тергөөчүнүн токтому менен башка өндүрүшкө бөлүнүп чыгып туруп он бир журналисттин иши сотко жөнөтүлгөн да бул жерде түзмө түз тиешеси бар биз сотко ошону айтканбыз да бұл жерде болот демировдин да тиешеси бар а, Сіз мурда ал башқа ишин карап ан бул жерде даг башка ишин карап атасыз деп десек соттук кантан калтырып койду ошондо бул соттук отурумда сиздер баягы отвод берди деп айтылып атат ишенбөөчүлүк көрсөтүп атасыздар бирок алар кайра жок аны жокко чыгарып эле өздөрү улантып атат сиздер адвокат катары башка алардан жогорку турган инстанцияларга кайрылып арыздансаңыздар болобу эми мыйзамда көрсөтүлгөндөйэ бул ар ә, бир соттун чечими бул жанагы даттанылуучу соттук акт болот да ошон үчүн баягы ар бир ә, бул азыр экинчи соттук инстанция болгондон кийин албетте бул кандай чечим чыгарабыз билбейбиз муну сот ә, чечим чыгарат ошондо биз ә, бүт эгер ә, мыйзамсыз чечим чыгып кала турган болсо биз албетте бул ә, сеене иш ә, протоколдорунда жанагы жазылып жазылып қалды да өтініш келтиргенбиз себеби дегенде бұл өтінішті канааттандырбаса бұл иштин кийинки бұл чечим чыгаруусун бұл бул адилеттүү чечим бір өзінің мындай таасирин тийгизет депчи себеби дегенде түзмө түз кызыктар судьялар мурдагы үч судьянын экөөсү ушул сотту карап атат мурунку жанагы себеби дегенде болот темировдун жубайы жана анын жанагы кесиптештерине караган ишти ошол эле судьялардын карабасы бул мыйзамсыз деп биз айтып келдик да Ө, мен сизден азыр адвокат катары эмес мындай ошол эки миң жыйырма төртүнчү жылдын он алтынчы январынан бери он бир арасында аралашып жүргөн жөнөкөй адам катары оюңузду билгим келип атат да болды. ошол он журналист абакта қалғанды акталып кеткендери да болду ошолордун арасында ушул аралыкта булсоттук териштирүүр жүрүп аткан учурда мындай мыйзам бузуучулук же бир ээн қылған кылган ә, бир жарандар журналисттердин арасында болдубу жок болгон жок себеби деген мен ошол бир жыл болоюн деп калды алардын баардыгы менен эле биз жакшы себебие тергөөдө чыгып тергөө абактарына кирип жолугуп ә, жүрдүк бир дагы ушул убакка чейин бир мыйзамдын даже административдик бир укук бузууларга да бир Тартылған жоқ деп айта ала мындай так кесе айта аламын себебі дегенде ушул ұшыл учурга чейин эч кандай неме жок мыйзам бузуулар болгон жок да алар тарабынан ошо он бир журналист тарабынан мисалы үчүн ә, махабат қызы, азамат ишенбеков мисалы үчүн ичинде дагы ә, жанагындай кыйноолорго дуушар болгондо дагы ә, биз прокуратура органдарына кайрылып жүрдүк ошол учурда дагы бир же бир телефон менен кармалып калды же бир мыйзамсыз аракеттер жасады деген ичинде дагы неме болгон жок да камакта болсо дагы камактан сыртта болсо дагы эч кандай бир мыйзам бузуулар болгон жок да мунун өзү ошол адамдардын мыйзамды сыйлагандыгы ооба демек бул мыйзамды сыйлагандыгы жана мен айтып кеткендей ар бир жаран өзүбүздүн би коомго болгон мамлекетибизге болгон салымыбыз бул биринчи кезекте мыйзамды сыйлап биз ар бир қандай кесіп болбосун өзүбүздүн ишибизди так атқарсақ ошол мыйзам чегинде биздин кошкон өнүгүүгө кошкон салымыбыз ошол болот да анан ушул ленин райондук соту алардын арасында жети адамды актады бирок ошол жети адам баягы акталгандан кийин ленин райондук соту тарабынан аныктама кагаздары справкалары берилиш керек экен да бирок ушул күнгө чейин алардын ала албай -ала жаткандыгы эмне себеп аларды мен ойлойт техникалық себептер деп себебі мен расмий түрде сұрама жөнөткөм запрос акталган жетөөсүнүн өкүмдөрү мыйзамдуу күчүнө кирдиби деп немесе мыйзамдуу күчүнө кирди деп айтты бирок жанагы ал жерде азыркы тақтама справка алышат та, да мыйзамды күчүнө кирди болду деп Ошол негизинде мага берген жообумда суроомо берген жоопумдун негизинде ал мен түшүнүгүм боюнча ал жерде жазыптыр азыркы учурда сиздердин апелляциялык даттонуңуздар боюнча бишкек шаардык сотунда бул иш каралып жатат иш материалдарды баардыгы ошол жакта бизде ошо иш материалдык иш материалдардын биздин колубузда жок болгонуна байланыштуу бул мындай техникалык бир себептерге байланыштуу биз азыркы учурдан жазып бере албайбыз деп ошондой жооп алдым да менчи бирок сиздердин баягы журналисттердин акталган журналисттердин өкүмү күчүнө кирди алар ак деп уже апелляциялыккелтирилген жок мөөнөтүндөчү ошол справканын берилбей жатышы булардын кайсы бир деңгээлде укугун тееип аткандыг эмеспи ооба булардын қан, кандай бир деңгээлде укугу чектелип жатат себеби дегенде азыркы учурда ошол ә, ә, ленин райондук сотунан ә, справкалар алынгандан кийин бул жанагы мамлекетке сыртка чыкпоо ә, жөнүндө себебинде сотко чейинки өндүрүштө аларга жанагындай чектөөлөр коюлган да чек арадан сыртка чыгууга болбойт жана алардын тинтүү учурунда үйүнө алган жанагы буюмдары бар жеке буюмдар телефон компьютер жана башка жанагындай флешка деп коет маалымат жана сакталуучу шаймандар ошолорду алганга укугу азырынча чектелип турат деп бузулуп атат деп эсептейм мен биз сиз экөөбүздүн ушул азыркы жарым сааттык сүйлөшүү учурубузда ә, адам укугу жаатында сөз кылып бирок баардык нерселер тебеленип аткандыгы адам укугу сакталбай аткандыгы жөнүндө гана кеп ә, кылып атабыз да бирок кайсы бир деңгээлде мамлекет тарабынан ушул адам укугун сактоо боюнча аракеттер болуудабы сиз көргөн нерсе аракеттер эми биздин башчыбыз президенти ә, президент, президент садыр жапаров айтып атат адам құқықтарын сақталысын деп аларга мен ойымша бір туура емес маалымат жетіп атабы же баягы ылдыйкы ә, могул мамлекеттик органдар жана мен айтып кеткенде өзінің ишин тақ аткарбай атат деп есептеймін тергөө органдары болу сот органдары болу себеби ар бирин көзөмөлдөш кыйын да алар ар өзінің өзүнүн ишин так аткарып жана жана тең салмактуулукт деп коет биз мисалы тең укуктуулук жана тең салмактуулукта жанагы принциптер бар да бул жерде айыптоо айыбын айтат сот бул как мындай арбитр катары тең салмактуу өзүнүн юридикалык баасын чечимин чыгарыш керек да а биз болсо ошол жактоочулар эмне үчүн жактоочу институту ошол жерде мыйзам бузулуп атат деп туруп биз ошолорду ачык айтып жазып чыгышыбыз керек да биз ошолорду айтып жатабыз азыркы учурда ар бир мыйзам бузуулар боюнча дагы айтып могул жерде моундай мыйзам бузулуп атат могул жерде мындай мыйзм бузулуп мыйзам бузулуп атат деп туруп тийиштүү органдарга өзүбүздүн мындай кайрылууларыбызды жасап жатабыз да ушул күндө дагы азамат ишенбеков менен махабат тажыбек кызы абакта отурат эми буларды бошотуп чыгуу боюнча мындан кийинки кадамдар кандай болот биз тарабынанбы мына биз тарабыбыздан биз өзүбүздүн мыйзамда көрсөтүлгөн ыйгарым укуктарыбызды аткара беребиз жактоочу катары Бұлардың ә, жанагындай айып ә, қойылған айып боюнча аракеттери барбы жокпу жанагы ә, ә, құрамында әрекеттері бар бұ барбы жокпу деп ә, мен тағы айта әрекеттері жоқ. жок кешпі, бұл бул иштерге мындай мыйзамдуу чечим деп себеби ә, мен ошол иш материалдары менен башынан аягынан бери таанышып ә, бүт чоо жайын баардыгын билген адам катары мына жактоочу бизде качкан жактоочулар жана ошол айыптоочулар бардыгы билишет эч кандай күнөөсү жок ошондуктан биз ошол аракеттерди уланта беребиз даг мен азыркы суроомду да бербей кетпесем болбойт ушул махабат тажыбек кызына алты жыл ишенбеков азаматка беш жыл берилип ал эми актилек капаров менен аике бейшекеевага пробациялык көзөмөл үч жылдык болуп ә, жарыяланды э ә, чечим чыкты ушул ә, эки жаранга аике бейшекеева менен актилек капаровго карата чыгарылган соттун чечимин кандай баалайт элеңиз албетте ә, мыйзамсыз деп эсептейм себеби дегенде алардын эч кандай мен жана айтып кеткен эле жана жети журналист сыяктуу эле булар баардык журналисттер он бир журналисттер актоо өкүмү чыгыш керек болчу себеби дегенде эч кандай күнөөсү далилденген жок да эч кандай бир кылмыш жасады дегендей мыйзамсыз чечим чыкты ошондуктан азыр шаардык сотто мен ишенем буларга карата жана баардыгына карата бир актоочу өкүм чыгат депчи улан мырза мына сөзүбүздүн акырысында мен сизге эркин микрофон берейин мүмкүн мен сизге кайсы бир суроону бербей калдым эл ушундай маалымат менен камсыз болуш керек бул маалыматты эл билиш керек деген мүмкүн өзүңүздүн ичиңизде оюңуз бардыр мына ошону айтып койсоңуз рахмат мен эми сөзінің ақырын айтып кетер элем жана эле айткан сөзүм жанагы бир жыйынтыктоочу катары ар бир жаран биз мыйзамды сақтап, мыйзамдын чегинде ар бир кесиптин ээси өзүнүн ишибизди так мыйзамдн чегинде атқарып, мамлекетке салымыбызды кошолук жана ә, мыйзамды бузууларга ә, болгон аракеттерди кылбай жанагы юристтер ә, менен кеңешип ошолор не эмне кеңешип менин аракетимде кылмыштын курамы барбы жокпу деп ошондойга чакырып кетет элем себеби азыркы учурда бир ошентип көбү жана айтып кеткендей өзүнүн эркин сөзүм сүйлөп атам деп кээ бирөө аша чаап кетиши мүмкүн да ошондойлорго мен чакырып кетет элем мыйзамды сактап өзүңүн укугуңарды коргой билгиле жана укук деген эмне ошолорду билип мындай мындай сабаттуулукту мындай укук боюнча мындай кеңейтишин мен қалай элем да бардык жарандарга чоң рахмат келіп қатысып бергеніңіз үшін, құрметті көрүүчүлөр Бүгін біз адам құқықтарын жана еркендіктерін қорғау күніне қарата ушу ұқық туралы сүйлөштүк Біздің қонақта белгілі адвокат улан Сейітбеков болды сизди дагы бир жолу майрамыңыз менен куттуктайм рахмат урматтуу көрүүчүлөр эгерде сиздерде кандайдыр бир сунуш пикирлер болсо комментарийге калтырып кетсеңиздер болот мыйзам алдында баарыбыз бирдейбиз ар бирибиздин укугубуз сакталыш керек укук жаатында баарыбыз күрөшүшүбүз керек эмесе саламатта тұрыңыздар.